Assalamu alaikum урматтуу мекендештер. Бүгүн биздин коногубуз Кадырбекова Аида, аллерголог врач. Мени өтө кыйнаган тема. Анткени дал ушул аллергиялык оорулар боюнча маалымат бергенде көбүнчө кыйналып калам. Ачыгын айтайын, ар бир адамдын өзүнүн бир кесиби бар. Мисалы мен терапевт катары ички оорулар боюнча кенен маалымат беришим мүмкүн. Бирок ошол кошумча темаларга келгенде, мисалы тери оорулары же болбосо аллергиялык ооруларга келе турган болсок, албетте 5 суроонун бир үчөөсүнө жооп беришим мүмкүн, бирок экөөсүнө жооп болбой калат. Ошол себептүү атайын Аиданы чакырып, ушул кыздан сиздерге маалымат алып берейин деп ниеттенип турам. Кош келипсиң. Рахмат. Демек мен суроолорду окушту баштай берейин. Аллергия тукум куучу болобу? Аллергия бул организмдин сырттан келген аллергендерге жооп берген реакциясы деп билебиз. Аллергия жаштандабайт, аллергия тукум кууйт. Энеден балага эгер ата энесинде тең болсо 50%, 30% өтүшү мүмкүн. Бирок кайсы баласы аллергия болуп калат, аны айта албайбыз. Бирок мындай тукум куубай деле аллергия болот да, бирок Тукум куубай деле аллергия болот. демек себептери көп. Аллергия болгон адам толук айыгабы? Аллергия болгон адам айыгат. Азыр медицина күндөн күнгө өнүгүүдө. Аллергияны айыктырса болот. Ал үчүн ошол аллергия эмне себептен болуп атат, себептерин жана иммундук системадан болуп аткан үчүн иммунитетти да көтөрүп, бирок лечениясы этап менен болгон үчүн аябай бир убакыт талап кылынат. Адамдан сабыр керек. Жакшы. Менде ушундай ой боло берет да, бул канчалык туура билбейм. Аллергия акыр астыма калып барат деп эле ойлой берем. Ушул чынбы? Аллергиянын түрлөрү бар. Ошондой эле ошо жазгы аллергия деп коебуз. Ошол жазгы аллергия көп эсе ушул астмага алып келүүчү аллергиянын түрүнүн бири. Ошого алып бара турган аллергия. Бирок башкалары, мисалы жана крапивница дегендер барбы? Алар алып барбайт да? Алар көп эсе алып келбейт. Түшүнүктүү, жакшы. Аллергиянын түрлөрү жөнүндө бир кандай аталыштары бар, ушулор боюнча бир аз сүйлөп берсең. Кандай түрлөрү? Аллергия, жазгы аллергия, ошо бронх астмасы, ошо крапивница деп коебуз биздин кыргыз тилибизде, бөрү жатыш, жана атопикалык дерматит, атопический дерматит, жана дерматоз, анафилактический шок, көптөгөн түрлөрү бар. Демек түрлөрү көп да, эми ар ким менен жекече келгенде аныкталат экен да. Демек аллергия бул тери оорулары менен дагы байланыштуу болуп калат ошондо? Аллергия тери оорулары менен байланыштуу, сөзсүз түрдө. Себеби дегенде кээде тери оорулары мындай денени кычтырбай чыгат, анан аллергияда жанды кашайтып деп коебуз. Ошондой кычтырышы мүмкүн. Экөөнү бири бири менен сөзсүз байланышта болот. Ошондо мисалы аллерголог врач, дерматолог да болуш керекпи же өзгөчөлүктөр болобу? Өзгөчөлүктөрү сөзсүз болот. Дерматологдун өзүнүн иши, аллергиянын өзүнүн иши бар. Демек дерматолог болбой койсо деле аныктай алат өзүнүн ооруларын. Мисалы териге чыга турган болсо, аллергия экенин аныктай алат экен да. Ооба. Түшүнүктүү. Мисалы любой эле каалаган ушул аллергиялык оорунун негизги бир 3 белгисин санап берчи. Бардык аллергиядан да. Кез келген аллергиянын 3 белгиси мисалы. Адам өзүнүн аллергия болуп калганын кандай билет дегенди да. Мисалы аллергиялык ринит деп коелу, көп нерсе болот ошолору да. Мисалы көп чүчкүрүү, приступообразное чихание дейбиз. Мурундан суу агуусу, грипп катары, баягы простуда катары, ошондой эле көздүн жаш агуусу. Ушул 3 белгиси демек аллергияны билдирет экен да. Будан сырткаркы нерселер болсо уже грипп болушу мүмкүн, бирок ушулар эле улам кайталанып атса, аллергия. Эми грипп бир жумада айыгат. Анан грипп көбүнчө баягы температура менен коштолушу мүмкүн. Сөөктөр ооругу, муун оорулары. Жакшы. Демек өтө жакшы жооп болду. Крапивницанын себеби эмнеде болушу мүмкүн? Крапивницанын себеби бул баягы ички органдарыбыздын иштөөсү начарлаганда да болот. Ал үчүн ошол көп эсе боорду жакшы карашыбыз керек, печёночный тест ошолорду тапшырып, андан сырткары баягы ичеги карындарда паразиттер
курттардын болуусу дагы ошол бөрү жатышка алып келиши мүмкүн. Ошондой эле негизги себептердин бири ошо иммунитеттин түшүүсү дагы крапивницаны чакырышы мүмкүн. Анан өзүңүз жогоруда айткандай генден дагы өтөт. Мисалы эми баарыбыз эле бөр жатыш болгонбуз жаштыгыбыздан бери. Эми бир жолусу да болот ар бир адам. Анан ошондо мисалы эми менин апам деген, менин апамдын башкалар деле ушу крапивница болсо эле адамды ооруп ушундай кылып айыктырып берет да. Ошол канчалык туура? Бул эми элибизде баягы элдик терапия деп коебуз. Ал деле кээде жардам берип калат, бирок өзүнүн дарыларын ичиш керек. Аллергияга каршы антигистаминдик дарылар, ошондой эле ошол эмнеден болуп атат себебин табышыбыз керек. Жакшы. Димедрол аллергиянын дарысыбы же башкабы? Димедрол эми организмди тынчтандыруу катары колдонулат. Аллергияда дагы кээде колдонушат. Бирок аллергияда супрастин жакшы укол. Эмеге караганда, Димедролго караганда жакшы. Эми ушул көп эле ооруларда мисалы ооруканага жатканга дээрлик муктаждык жок да. Анан именно ушу аллергия боюнча жатышка туура келеби больницага? Аллергия боюнча азыр эми биз бул больницада иштегенибиз үчүн ал жерде көбүнчө баягы синдром Лайелла деп дарыдан аллергия болуп эң оор түрлөрүн жаткырабыз. Анан кээде ошо крапивницада бөрү жатышта острый өнөкөт курч мезгили менен аба жетишпей дем кыстыгып келсе жаткырабыз. Анан көбүн эсе ошо жашаган жерде же амбулатордук түрдө лечение алышат. Аллергиянын каалаган аллергиянын баягы осложнениясы деп коебуз. Осложнение деген эч нерсе кылбай койсо, дарыламай койсо, өзүнө карабай койсо, бул эмнеге алып барышы мүмкүн? Аллергия бул мындай жеңил эле болгону менен эми буга чейин аллергия жаңы илим болуп келатат. Ошого бул аллергияны карабай койсок, себеби өлүмгө деле алып келет деп айта алам. Себеби астмада өзүнүн дарылары бар, дарыдан болгон аллергияда өзүнүн дарылары бар. Ошону эске алганда өлүмгө деле алып келет деп айта алам. Демек коркунучтуу, баары дарылаш керек экен да. Эми негизи ар бир оорунун өзүнүн диетасы бар да. Аллергияга, любой аллергия абсолютно жебегенге болбой турган азыктарды айтып берчи. Абсолютно. Аллергияда өзү негизинен кызыл тамактарды, шириндиктерди, анан эттен балык, тоокун эти дагы көп аллергия кылат. Сулсуздуктардан газ сулар, азыр энергетик деген нерселерге көбүрөөк өтүп алдык, ошолор болбойт. Дагы эмнени айтабыз? Тоок эти айттыга, жаңгак, жер жемиштер, семечка, писта, бадам, жаңгактар болбойт. Ошондой эле жумуртка дагы жесе болбойт аллергия. Цитрусовыйларчы? Цитрусовый дагы болбойт. Алар дагы болбойт да. Кызыл болсо. Анда кайсы азыктарды адам аллергия болсо кеңири жей берсе болот? Эч нерсе болбойт. Койдун кара эти, аны дагы өзүнүн давлениясына карап жешет. Чоңдордо аллергия болот. Күндөлүк турмушта жеген тамактарыбыз бар, мисалы курдак, манты, ушулар жей берсек болот. Ооба, курдак, манты, шашлык болот, бирок аларга баягы специя кошпой, көбүнчө натуральный жешке аракет кылыш керек аллергия болгондо. Жакшы. Өтө сонун. Жанагы кальций хлорид деп, ысык көл деп дагы элдин ичинде да белгилүү көл бар да. Ушул аллергияга пайдасы барбы? Кальций хлоридди мурда биз көбүнчө колдонот элек. Азыр кальций хлоридди азыраак колдонуп калдык. Себеби боорго зыян жактары көп болгон үчүн. Зыяны болот экен да бар. Эми өзүнүн дозасы менен алса жакшы, анан дозасынан ашыкча алса ошо боорго, муун ооруларына алып келет. Себеби аллергияда баягы гормондорду дагы көп колдонушат го. Өзү мисалы ооруп келди да пациент. Канча күнгөчө баягы дарыланып планы жазып берилет? Айыгып кетесиң дегенде. 10 күнгө чейин жазылат. 10 күнгө чейин. Ошо менен жакшы болсо болот экен, жакшы. Жазгы аллергия деген ушундай бир бар экен го. Жаз келгенде козгой турган оору да бул. Аллергияны козгой турган бир түрү. Ушул оорулар азыр ушу тапта дарыланып атыптыр. Ушу жакшыбы, ушу туурабы? Жазгы аллергия ушул жаз келип чөп бышкан мезгилден баштап эле адам как грипптей ооруп баштайт. Көзү кычышып, мурду бүтүп, чүчкүрүп, кээде дем кыстыгып, аба жетишпей деле калат. Ушул оору именно ушул азыр чөптөр өлдү, дарактардын гүлдөсү токтоду. Ошо кар жааган мезгилден баштап ошо эмнеге аллергия болот аныктап алып туруп, өзүнүн ошо ацид терапия деп коет, спец терапия. Ошону дарылайбыз.
Аны бирок ушул декабрь, январь, февраль айларында вакциналары, таблеткалары бар. Анализ аркылуу аныктап алып, 3 жылдан 5 жылга чейин только ушу кыш айларында гана лечение кылынат. Анан ушул аллергия лечение албай жүрүрсө астмага алып келүү коркунучу өтө чоң. Демек, аллергиясы бар баардык эле адам ушу декабрь келди, ооруканага барып аллергологко жок дегенде көрүнүп коюш керек экен да. Эгерде сезондуу болсо, даже дарыланыштар керек экен. Албетте амбулатордук эле шартта дарыланат. Андан сонун жооптору болду, ыраазычылык билдирем. Анан дагы аллергия боюнча эмнени сурасак болот? Жакшы. Так. Сиздерде дагы ушул кошумча аллергия боюнча суроолоруңуздар болсо, комментарийге жазып койсоңуздар болот. Мен Аида коллегам албетте дагы бир ирет ушинтип чакырып маалымат алганга аракет кылып көрөм. Өзүңүздөр билесиздер, врачтарды тутуш деле чындыгында өтө кыйын. Бирок ошондосо дагы мүмкүнчүлүк издеп сиздер үчүн маалымат алып бергени аракет кылам. Анан ушул дагы кошумча суроода азыр эмнени сурайын дедим эле. Аллергия болгондо, мисалы, адам ошол жанагы ичегилерди тазалаш керек деп ойлой берет го. Баары эле ушул канчалык туура? Тууралыгы 100% туура деп деле айта алам. Ичибиздеги органдар жакшы иштесе, анан ошо аллергия азаят да. Ичте жакшы болбосо сыртка чыгат. Денеге чыккан аллергия боюнча дагы лайфхак деп коебуз эми азыркы заманбап эмеде. Кантип ичегини эмне менен, дары мененби, кайсы менен тазаласа болот, айтчы. Эми ар бир адам өзүнчө индивидуалдуу деп коет. Аны өзүнүн ушул докторуна барып, аныктап көрүп, анан дарыласак болот. Именно биз өгөлдөрдөн баштайбыз, активированный өгөл, энтероскел, сорбенттерди. Бирок аны дагы ушу доктордун көзөмөлүндө Алган жакшы. Ошо энтероскел дегенди өтө көп мен жаза берем да адамдарга, негедир ушу тазалайт деп эле ойлой берем. Ушу жакшы тазалайбы энтероскел? Ооба, энтероскел жакшы тазалайт, эффекти жакшы. Анан дагы кандай тазалоо эмелери бар? Сорбенттерден сырткары дагы кантип? Сорбенттерден сырткары биз плазмофорез деп коебуз. Ошентип кан аркылуу тазаласак дагы болот. Канды Аны алмаштырып 3 жолу, 5 жолу. Аны дагы ошондой кылат экен, Абдан жакшы жооп болду. Так, дагы менимче керектүү жооптордун баарын алдык деп ойлойм. Эми албетте суроолор көп, жоопсуз суроолор деле бар. Аларды эми сиздер жазасыздар. Жана ошонун негизинде сиздерге ошол маалымат алып берген аракет кылмакчымын. Анан сени издеген пациенттер болот албетте ошо видеону көргөндөн кийин. Өзүңдүн номериңи, иштеген жериңди бир ооз айтып койсоң жакшы болот. Мен ошол Басар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын кабыл алуу бөлүмүндө иштейм. Телефон номерим 0773 63 25 25. Ыраазычылык билдирем. Мейли, жакшы туруңуздар.